Саламатсыздарбы? Эгер сиз бул материалды көрүп жатсаңыз, анда Кайрымдуу бол коомдук фондунун официалдуу YouTube каналындасыз. Алгач видеону баштаардан мурун биздин каналга катталып, подписаться кнопкасын басып коюуну унутпаңыз. Демек, сиз бул кнопка аркылуу кайрымдуулук кылып жатасыз. Анан албетте коңгуроону күйгүзүүнү унутпаңыз, себеби биздин видеолорду алгачкылардан болуп көрө аласыз. Бул сиз үчүн өтө оңой, а биз үчүн абдан маанилүү. Ардактуу Кайрымдуу каналынын жалпы көрөрмандары, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жаркыраган имараттын ичинде турабыз. Бул имарат эмес, кадимки бүгүнкү күндөгү заманбап ремонтко ылайыкташтырылган үй. Муну Азамат агабыз 1 жылга арка убакыттын ичинде ушул бир үй бүлөдө 5 майып жашайт деген маалыматты уккан соң, дароо Нарын шаарына келип, ошол үй бүлөдөн кабар алып, бул үйдү 2 комнат үйдү ремонттоп, ичин ушул үйдү сатып алып, анан бул жерде анча-мынча үйлөрдө жок, ушул ысык суу, муздак суусу менен ажатканасын, ваннасын баардыгын ордуна келтирип берген. Бүгүнкү күндө ушул үйдөн экинчи ирет кайрадан кабар алганын келип отурабыз, Анан ушул үйдүн кожойкеси азыр шартка байланыштуу жок болгондуктан борбордо экен. Сиз бир тууган эжекесиз эжени. Келиңиз эжеке. Кайрымдуу бол коомдук фонду жөнүндө буга чейин эмне билесиз? Азамат агабыздын сиздерге тартуулаган жакшы маанайы, жакшы көңүлүңүздөрдү көтөргөн. Негизи Азамат агабыздын буга чейинки кылган иштеринен бир аз элге маалымат берип кетсеңиз. Биз буга чейин аябай кыйналып бир тургандардын инвалид болуп кыйналып, чоңдорго барып эч ким жардам бербегендиктен биз ошону YouTube'дан бирөөлөрдөн угуп, Азамат Байматовго ийиме кайрылганбыз. Кайрылгандан кийин эле бизге 3-4 күндүн ичинде эле келип, баарыбыздан кабар алып, келгенде эле бизге ошо ийнелериме бүт оокат жаап келип берген, телевизор, жана ооруп аткан ийнелериме тиги диван, кровать, нан бышырганга, кийим-кечек, продуктулар менен келгенде. Андан кийин көп өтпөй эле ушул үйдү өзүбүз көргөзүп сатып бергиле деп. Сатып бергенден кийин монун баарын ошо Евро ремонтко жасап берди. Ысык суу, муздак суусун баарын чыгарды. 10 сентябрда ушул үйдү тапшырып, той кылып өткөрүп берип тапшыргандан кийин ооруп жаткан ийнем Талайбек 10 күндөн кийин каза болуп калды. Каза болуп калды. Анан эмне кылабыз эми? Алланын буйруган экен 3 жыл жакшы эле багып эметтик, анан каза болуп калды, аны койдук. Андан кийин ошо экиним жашап атат апамдар. Азыр ушул тапта апамга карганына байланыштуу анда-санда ооруп калат, эми элим бар, ошондой барда. Андан кийинки Мырза деген ийнем бар эле, азыр больницада. Ошо ден соолугу жакшы болбой бат-бат больницага жатып атат. Псих больницада ушул тапта. Андан кийин жана Калбүбү деген сиңдим бар эле, анда ошо жүрөгүнөн быйыл катуу ооруп атат. Азыр ошо ооруп, кайра больницага жатып, былтыркыга караганда шайы жок. Анан жана Аскер деген иним бар болчу. Аскер деген иним ошолорго баш көз болуп, ушул үйдө баары жашап, баш көз болуп, Кудайга шүгүр жакшы. Ушул тапта мына намаз окуп атат, могу жайнамазды ошо үйдү тапшырып атканда ошол иниме тапшырган. Мындан ары бир туугандарыбызды эме окуп, намаз окуп, ушул бир туугандарыбызды баарыңыз деп ушулда жайнамаз тапшырган. Ушул убакта намаз окуп, 5 мал намазын окуп, мына жайнамазы, тиги тесбеси кетип. Ошо апасын, бир туугандарын багып атат. Мен болсо ол эжеси болом, үстөтөдөн карап турам, келип кетип. Мен болсо үйүм бирок жакта. Жакшы эжеке. Анан ошол силердин дагы бүгүн баягылар эмне болду деп таштап салбай келип, мына кийим-кечек таратабыз деп атыпсыңар. Болгон жардамыңарды берип кеткениңерге биздин бир туугандардын атынан баарыңарга чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Дагы ошо биздей болгон инвалидтерге, биздей ошо менин бир туугандарымдай жетишпеген адамдарга жардам бериңерди да суранам. Могу этажда аябай көп. Аябай көп. Карасаңар, сураштырсаңар. Силерге чоң рахмат, ишиңер ийгиликтүү болсун. Дагы мен жалпы кыргыз элине, мекендештерге
Россияда, Казакстанга мен билем ким акча салып бизге ким жардам берген. Ошонун баарына ден соолук каалайм, иштер ийгиликтүү болсун. Баары Жеке чоң рахмат. Абдан сонун өзгөчө кабыл окшойт. Азамат байке, уруксатпы сизге? Ушул өзгөчө жай намазды мен кадр сыртынан угуп калдым. Күтүүсүз жерден ошо ооруп жаткан байкеге берген экенсиз. Бүгүнкү күндө байкебиз ден соолугу абдан жакшы акыбалда болуп, намаз окуп калыптыр деп. Жай намазды кандайча бердиңиз, кайдан келген белек келиңиз, кыскача токтолуп коебуз. Мына ушу Кудай буйруса биз өтө мен дагы ушунчалык жүрөгүм толкуп сүйүнүп турам. Себеби адамдагы эң бийик сапат бул адамды кубандырыш, сүйүндүрүш, бул адамдык негизги жакшы качестволордун бири мына ушул. Анан мына азыр убагында келгенде көз жашын төгүп, көлкүлдөтүп турган кыргыздарды көргөндө, бул үй бүлөнү бир туугандарды көргөндө жүрөгүм ооруп, зээним кейиген. Ошол учурда ушундай көйгөйдү кантип чечсек болот? Бул мындай бир оор кырдаалда, кыйынчылыкта биз кантип алып чыгып кетсек болот деген сыяктуудай ой жүгүртүүлөр болгон. Адамда ойлор жашайт экен. Ал ойлор максатка айланып, максат бүгүнкү күндө ушундай ишке ашат экен. Бирок бул нерселердин баары кантип, кандай жол менен ушуну бүткүл ынтымагыбыздын, биримдигибиздин жыйынтыгы үйлүү болушуна себеп болду, эжеке. Мындай зыңгыраган жашына калып туруп, бул үйдү сатып алып, анан ичине ремонт жүргүзүп, ошол аралыкта колдоо көрсөтүп келген кайрымдуу калкка рахмат айтам. Мээримдүү мекендештерибиз бар. Терең ыраазычылык билдирем. Азыр мына жай намаз тууралуу сөз болуп калды бул жердечи. Ушул үйдү берип атканда дагы биз ар дайым ушул мусулманчылык негизги парзыбыз, сеждеде башты коюп намаз окуштук биздин башкы милдетибиз адамдык. Анан ушул жай намазды да берип атканда, ушул үйдүн ачкысын тапшырып атканда биз дайыма аманат кылып, ушул жай намазды берип, анан мына тесмени дагы ушул колуна берип агамдын. Ага, жардамды жараткандан сурайлы. Ушуну Кудай буйруса, ушу сеждеге башыңызды коюп, жараткандын алдында жардамды сурап, бир күндө 5 маал намазыңызды окуп, ушундай кылып турсаңыз байке өтө жакшы болот деп жай намазды колуна тапшырсак, мен азыр ушул келип, жай намаз жерде туруп, 5 убакыт намазын окуп, жаратканга жалбарып аткандыгын угуп, мындай жүрөгүм толкуп, мына бергенибиз бекеринен эмес экен, бир жерде бир бурушта бүктөлүп жатпай, өз кызматын кылып аткандыгына мен аябай сүйүнүп, кубанып атам. Урматтуу мекендеш, ушундай тагдырдын жакшы жагына өзгөрүшүнө себеп болушуңуздарга мен аябай ыраазычылык билдирем. Мына ушундай бир жакшы жолго, тагдырыбыздын жакшы жакка бурулушуна себеп болгон ар бир кыргыз мекендешиме ыраазычылык билдирем. Бул жөн гана бир үй бүлөнүн бир жакшы көрүнүшүнө чагылдырып атабыз. Мынтип 25 үй салынгандыгынан мен дагы айткым келет. Мына 25 үй бүлөдө ушундай сүйүнүчтөр болуп атат. Ар бир үй бүлөдө 5тен адам жашаганда канчалаган кыргыз сүйүнгөндүгүн өзүңүз бир баамдап көрсөңүз болот. Ошон үчүн ушундай сүйүнүчтү көп жасайлы, жакшылык кылууга чакырабыз. Мындан да көп жакшылыктар боло берсин. Кудай биз ар бир кыргыздын үйүндө кубаныч, анан сүйүнүч болсун. Бүгүнкү күндө Аллах Таалахым баардыгыбызга колубузга жараша мүмкүнчүлүк берет экен. Кимдир бирөөгө ыйман, кимдир бирөөгө ден соолук. Ошол нерсенин баарын алып кетиш ошол адамдын дертинин өзүнөн дейт. Анан ушул Азамат акабыз азыр айтып турса ушунчалык жүрөгүм жылыды. Себеп дегенде канчалаган аракеттерди кылып, ошол эле биздин акчаны миллиондорду чапчыган байларыбыз, балдары тартипсиз чыгып, ыймансыз чыгып, канчалаган ата эне сыздап отурган чагы. Ошол кенедей үй салып берип, ушундай ремонт жүргүзүп, кубаныч тартуулагандын артында ушул жай намазды белек кылса, байкебиз ден соолугу жакшырып, бүгүнкү күндө 5 маал намаз окуп жатканды бул абдан жакшы көрүнүш. Келиңиздер, калганын алдыга карай улайлык. Жаралдың кайдан өмүргө, жараткан барбы көңүлдө. Мына урматтуу мекендештер, мына азыр сиз көрүп турган бул үйдө ушундай бир сүйүнүчтүү нерселерди угуп алып туруп аябай жүрөк кубана турган көрүнүш. Баягы биз дайыма эле бир адамдар кыйналып атат, интип атат деп кыйынчылыктар менен эле чагылдырып, элдин жүрөгүн ооруткандан биз алыспыз. Бүгүн бул жерде туруп, мындай сүйүнүч менен бөлүшкүбүз келип турат. Мына ушул үйдө бир канча убакыттар мурун мына бул жерде ушул наркы бир квартирада турганда эже келсек жерде жатат эле бир туугандарыбыз. Бул бир туугандарыбыз колунан келишинче төшөктөрдү калыңдап салып, ушул эмеде көргөндө бул үй бүлө эмнеге муктаж экендиктерин көрүп, анан ушундай мындай койкаларды алып келип коюп берип,
телевизорлорго чейин мына кайрымдуу мекендештер бизге Сбербанктан акча которгон бир туугандар, бизге ушул ишеним арткан бир туугандар, мекендештер дүйнөнүн булуң бурчунан колдоо көрсөтүп, мына ушундай сүйүнүчтөрдү бул үйгө жасап, үйдүн ичин мындай ремонттор жүргүзүп, аманатка кыянат кылбагандын аракетин жасагандыктын жыйынтыгын мына мен сизге минтип көрсөткүм келет. Мына бул байкебиз, аскер байкем. Мына баласын жанына алып, бул күнгө чейин баласы башка, өзү башка жашап беле. Анан мына аталык мээримди төгүп бул үйдө. Экөө чогуу жашап ата баладай болуп, сүйүнүп, мына монтип баласын илим билимге умтултуп, окутуп, жашынакай баласы 5 окуп атат десе, мына жалаң 5 окуп атат экен. Бул жерде мына кийимибиздин үтүктөй турган үтүк алып, сонун апам жаш кесименен мына чоң апа менен чоң атабыз экен бул жерде. Мына ушундай үйдөгү сүйүнүчтүү нерсе менен биз сиздер менен бөлүшүп коюуну туура көрдүк. Ушул сүйүнүчкө себепкер болгон ар бир мекендешке Кудай ыраазы болсун деген гана сөздү айтып, сүйүнүч менен бөлүшкүбүз келет, Кудай буйрса. Ардактуу көрүүчү, балким ушул учурдагы кубаныч сизге анча сезилбей жатышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө бир тууганына каралашпай калган учур болсо дагы, бир туугандан артык болуп, тагдыр таарынткан үй бүлөлөргө кубаныч тартуулап, кайра ошол кожоюндардын бүгүнкү күндөгү абалы менен таанышып, сиздерге тартуулап жатабыз. Сиздердин жиберген аманаттарыңыздар өз дарегине туура жана так жетип, Аллахтын жана сиздердин алдыңыздарда фонддун жүзү жарык болуп кубанып турган учурубуз. Ушундай күндөргө себепкер болгон сизге жана бизге Аллах Таала ыраазы болсун. Кайрадан амандашканча саламатта туруңуздар.